не бичэр моротак сен ич моротак түнү менен врачтар дары берди десем жок деп кислород кечен мен кетип кандай кислород берген ошончо дары бербептир ич бел бербептир укол да бербеп түнү менен неге жатты ул анда ичине дары берсе жакшы боло эле булар бир класстын ичинде ошо белгисиз заттан уландыкты түштү эми алардын айтуусунча атыры деп атышты эми башыбыз айланып баш ооруп кускебизде дем албай неме үчө төрт азыр данный момент төрттө бешөө неме жумушу реанимацияда белгисиз заттан улам Кара Суу районундагы Кумар Момбеков атындагы орто мектебинин 43 окуучусу ууланып Ош облустук балдар ооруканасына жеткирилген учурда алардын 18'i дарыланууда жакын арада отургандары бир аз кооптурак болуп баш ооруп ич ооруп ошо колдору карышы титиреп жатты алардын буттарын ошо кечиктирилгис медициналык биринчи жардамдар бат убагында көрсөтүлдү бул жерде бир гана биз эмес жалпы дарыгерлер бригадасы иштедик ошо балдар класста дух эсепкен экен эле ошого ошо духиге уланып ошо духиде эме болдук уландык уланып ошо эки үч кыз эсе болуп эме чакырдык скорый чакырдык скорый чакырып анан кийин мына балдардын дагы эси болуп ошентип анан скорыйда баардыгыбызды салып алып келди алып келип анан эки үч күн жатасыңар деди анан ошо духиден болдубу ооба баягындай викинг деген дух экен да викинг ооба балдар айнектерди жагып дымдап эме кылган экен да ичинен кутуп алдыңар беле билбейм ошо жабык экен деди айнектер же ошого балдар кыздардын балдардын башы айланып ошо ишке чыгып кетти элек да мугалимиңер бар беле жок беле мугалимибиз жок эле звонок болчу атасы мындай чыкпай атам ушуну кирип көрсөк болобу уруксат бересиңерби деп атат жок киргизбей атат бизди ал жок мен кирип чыктым баары жакшы эле силердики кирип чыкканыңыздар бөлөк мына биздики ата эне бөлөк да ата энени көрсө дагы кишиден жаш нааста кишиден эме болот да духу көтөрүлөт ишкечыгыңыздын болбогон себеби бирден бир себеби больницада баардык отделениелер карантин азыр кызамык жүрүп атат ветерянка жүрүп атат грипп күчөп атат биз сырттан келген мынал азыркы өзүңүздөр көрүп атасыздар айрым бөлүмдөр карантинге жабылып калып атат ошондой контакт болуп калды инфекциялык ооруларды палатага которгондо көрсөтсөңөр болот палатага которгондо көрсөтөбүз азыр бул жерге деле эрсип чыгып беребиз ошогөрсөк болобу эми сиздер район башчысы экен сиздер ошо чара көрүп бериңиз бул нерсеге ушу териштирип эме болуп туруп ооба териштирип бериңиз ошо маалымат бер сизден сурайм ооба эми бул жактыкы туура бая келген нерсе эмени неме кылат ошол результат чыгарып берген мындай кабатыр болбобуздар баардык чаралар көрүлдү бул жерден балдарга да эметтеңиздер азыр реанимациядан которулгандан кийин эми мен айтканым мынаэмесин айтайынчыжы жана ошо ата энелер группасын ачса ошол эркек кайраттын атасы аялдардын арасында жеке ошо сүйлөп атат мен күздөн беле ошо сүйлөйм мынандай кылыш керек анандай кылыш керек паланчаны айдаш керек бакчаны кылыш керек ким ол өзү билбейбиз биз ошол кишини көрө элекпиз биз айтып да жаздады мына ишенбесең любой мындай немесин ачкыла бүтүн ата энелер группасына чыгып атат бул кандай жигит кандай адам биз көрө элекпиз оону баласын деле билбейбиз биз эми акыры ушул күнгө такалып мына кечээки ушул кандуу окуя болгондон кийин айтышка туура келди буга чейин айткан жокпуз биз көрбөгөнүңүздөрдүн бирден бир себеби ата энелер чогулушуна бармагандык болуп атат ата энелердинчи ал эме кылган ата энелерге деле барып атабыз эми барган менен ал өзүн баласы бир айкалап сөз берген деле ошо билиш керек да мына өзүчүндү мындай нерсени кишин көрүп турсак баласы бул жерде апасы ээрчинип кеткенин көрүп атсак группадан айтып атат менин баламды угуп кала берген экенсиң деп жооп таап бергиз өзүңөрсиңер деп атат мынандай добур окуган деле экен көлөрмандык кылып атат жай эми унут азыр эмне кислородун алып түшсүн дейт азыр дагы жатат кислородду кислородун алып бүткөндөн кийин башка палатага жаткызабыз анан дары беребиз дейт эмне деген эме азыр реанимациядабы жок эмесинде жатат палатасында эмес кислородун ошо баягы немеси бар го өздөрүнүн ине сай бөлүмү бар ошол жерде жатат
çok. Silip ne öteki cedim desen de koyup bol. Gözümün içindirip koyup başka işte gece kayır mı ortak desen için var mı? İçimin orada. Anam baraştara girdim artık. Girsen içten beri ne tarif vermedin ya desen o kısılar benim boldu. Olur. Hazır emin. Çok resim verir desen çok. Başka bola da ötkömeyin anan derlerine kısılar kömden gidiyor. Tündüten beri ne gece attı özü cavuz ne gece attı anda. Tündüten beri darla koysa boğul tak bir iki kol verip çok da gelin. Karışmayın şu kızlar beni. Ulanana diyecek güzel program. Bana direkt zadanya verdim. Ece atıcı olayım zaten. Geç bekle bir saniye. Ошол кече күнү куртуч бала келген. Анан ошол 5 мүнөт, 2 сааттан кийин 5 мүнөт перемананын ичинде эле болуп кетти бул да. Жок, сабак учурунда болгон жок, бул 5 мүнөт перемананда болду. Экинчи уроктон кийин ошо 5 мүнөт перемананда ошо атыр севишип, балдар кичине класс ашып кеткен. Көзөмөлдө эле болобу? Ооба, көзөмөлдө, мектепте бардык камералар, бардыгы бар. Ойноп атышкан. Азыр келсек айтат, түнү экөө эсинен кетип, аябай коркуп ыйладык деп атышат. Эжеке бүгүнчүдөн бул балдардын психологический травмада калып калышы мүмкүн. Ошо да, ошо. Биз анын абдан кылабыз ал балдарды. Ошон үчүн айтып атабыз, бардыгына 100% эч кимге эч ким гарантия бере албайт организмге. Бул живой организм. Азыр ойноп атат балдар. Келгенде да нарасы жүрү бере ка жүгүр жубайтар кол кустайм ал. Жок, жүгүр жүгүр. Керек болсо, керек болсо писаз да. Биз аны 100% гарантия бере албайбыз да чыккан балдар болгочу. Ал үй бүлөлүк дарыгерлер тобу деген бар. Бардык райондордо, бардык айылдарда. Дарыгерлерди көзөмөлгө койтуп атабыз аны. Биз түндө тынч отурабыз. Себеби ошондой неси бар да. Ошончо аялдар иште бир эле эркек сүйлөйт дешет. Балдардын акыбалы бар. Обол больницанын зам главврачы. Экинчиден биз да азыр 18 баладан 5-өнү алып калып атабыз, калган 13-ün чыгарып атабыз. 13-ün абалы туруктуу. Үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна жөнөтөбүз. Алар үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда наблюдение болот. Экинчиси мына 5 баланы алып калган себебибиздин булардын мурдатындагы оорулары болсо керек. Аларды тастыктап изилдейбиз. Ошого карап туруп, анан кийин үч күнгө чейин наблюдение кылып туруп, жакшы болсо чыгарабыз. Анан белки шок бала тууралуу мен эч нерсе айта албайм, себеби мен анын да укугун төлөйүн келбейт. Жок, буга сиз айта албайсыз. Мына результат чыгарып беришке демөөсүз. Аны эми укук коргоо органдары чечип берсин, мектеп жамааты чечип берсин. Мен ал боюнча эч нерсе дей албайм. Ооба, Мурат, сиз өзүңүз дагы көргөн да эмесмин бүгүн. Биз мына реанимацияда эмне беребиз? Азыр ата-энелердин көпчүлүгү ошол именно шоктолгон баланын ата-энесине доо коюп атышат да. Анан ага кандай мисалы чара көрөсүздөрбү же түшүндүрүү иштерин жүргүзөсүздөрбү? Ата энеге биринчи биз мектеп мугалимдер түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Мыйзам чегинде же чара колдонуу бул эми биздин компетенцияга кирбейт. Ал эми окуучу боюнча биринчи тарбиялык иштерди жүргүзөбүз. Андан ошо мыйзам чегинде карайбыз окуучуну дагы. Эми бул 6-ün класс экен. Муну мен көп жылдардан бери мугалим катары мен бул хулиганчылык деп эсептебейм, бул шоктук, балалык шоктук, бирок муну жасабаш керек эле. Эми ошон үчүн мектеп менен ата-эне менен биргеликте тарбиялык иштерди жүргүзөбүз, коомчулук менен биргеликте.